Албетте, бул тариф көптөн бери турат да азырча. Бул социалдык маселе, андан бери инфляция канча бул процент болуп кетти да. Албетте, тарифти көтөрүүнүн астында жоготуулар техникалык жоготууларга чейин жакындашып түшүш керек. Ошондо энергия компанияларынын дагы моралдык укугу болот тарифтерди көтөрүү маселеси коюшуп атасыз. Бул маселе азыр так чечилле. Айзада менчерде элдин бардык мүчөсү этап болсок, анда бул криминал менен күрөш. Азыр Кубат мырза айтты, Батыкаев чыгып кетти. Эч кандай чара көрүлгөн жок. Деп жана Кубат мырзанын жүйөсүн угалы, криминалга күрөш кандай болот? Батыкаев поет. Менчер сөздүн биздин маектин багыты бизге башкарат да. Менин ишмердигим тууралуу боюнча сөз болсо мен анын толугу менен айтып берем. Маселен шайлоолордо бурмаланган бир көзбоемочулар бар го, ашынган. Мына ушуларга карата мен козгогон кылмыш эмнегедир жабылып калды. Себеп дегенде барып туруп маселе акыры 2007-деги парламенттик шайлоого барып такалмак. Мына өзүңүз мүчө болуп жүргөн СДПК партиясы борбордук шайлоо комиссиясынын жарыясы боюнча жалпы шайлоочулардын 96% эсептегенде керектүү делген 140 миң добуштун 70 гана миңине ээ болгон. Түшүнүктө, сиз макулсуз бу ушул пикирге? Анан калган бир түндүн ичинде калган 4% эсептегенде силердин добушуңар 8. Шайлоо темасынын козгоо туралы берип кайрылыңыз. Биз азыр өзүңүз баягы айтып аткандай так далил жолу сөздөрдү айтып атабыз. Криминалдык жүрөсүз. Биз кийинки биз мурда макулдашылганда кийинки темага өтсөк, мисалы криминал менен күрөш. Кандай жүрөт? Криминал менен күрөштүн туу чокусу Батукаев. Мына парламент өзүңөр чечим кабыл алдыңар, комиссия түздүңөр. Баланча адамдар жоопко тартылсын деп чечим кабыл алдыңар, бирок ошону аткарбай жатат өкмөт, туурабы? Аны сурап алганга кудуретиңер жетпей атат. Эми Батукаевдин өткөн кылмыш менчи Кыргызстанда жок, тарыхта да жок, СНГ'де да жок. Мен ушул сиздин пикириңизге кошумча айта кеттим. Азыр. Кошумча суроо. Сиз айткандай, парламент боюнча чечим кабыл алган, Омус менен жумуштан четтетилген. Ошол коопсуздук кызматы боюнча жоопкер катары эң жогору кызматта турган вице-премьер-министр жумуштан кеткен, билесиз да? Өзүктөр. Калган иштер боюнча өкмөт дагы тергөө жүргүзөбүз деген далалаты болуп атат. Аларды биз убагында сурайбыз ал келгендечи. Мен дагы сизге айтып кетейин, ал киши Батукаев 16 жылга кесилсе мен эгерде 16 жылдык калды. Анын жок 16 жылга кесилген, анын жарымынан көбүн отурган да. Ошол убакта Лимонти деген авторитет атууга өткөн кылынган бекен убагында. Андан атуу жазасы көп жылдык мөөнөткө алмашкан экен, бирок 3 жыл отуруп чыгып кеткен экен 2009 жылы. Билесиз да, мына жакында өлөт, туберкулез бар деген сөз. Ошол маселени мисалы сиз деле ошо генпрокурор кезиңизде көтөрсөңүз болмок да. Эмнеге мындай чыгып кетти, кайра кармагыла депчи? Мен генпрокурор болуп болгону 5 ай иштедим. Сиз кеп менин ишмердигим болуп аткан жок. Бийлик орноткан кезде иштедиңиз да. 2010 жылдын сентябрынан баштап 2011 жылдын мартына чейин иштедиңиз. Ошол мезгилде 2009 жылы сиз мегаком менен иштериңиз менен мүлк боюнча иштериңиз менен алек болуп жүргөнүңүз элдин баары билет азырчы. Башка иштерге колуңуз бошобой аткан да. Ошондой иштер жасап коюңузда азыр бизде криминалдык ситуацияда бир топ жакшы болмок. Азыр деле аракет кылып атат. Мына бүгүн мага маалымат берилди. Эми бизге да убакыт бергиле. Бизге убакыт берсеңиздер, мисалы Абдыбарат мырза 197 түшүнүктү Абдыбарат мырза кечиресиздер. Өкүгөн мүчөлөрдү. Абдыбарат сөздү мен жака бурбайлы. Түшүнүктү. Абдыбарат мырза кийинки суроону ушул криминалга байланыштыра кечиресиз. Сизге жолдосомда мисалы Камчы Көлбаев мына 5 жылга кесилип, анан кайра ал 3 жылга кыскартылып, эми ал СИЗОдо отурган күндөрүнүн 2-1 болуп эсептегенде жакын күндөрү чыгып калат экен да. Анан муну кайра эле талдоочулар бул бийлик менен криминалдын кайсы бир деңгээлде келишип алгандыгы, анткени Көлбаев эгерде бул жерге өз каалоосу менен келген, ушундай болорун билген деп атат да. Сиз макулсуз бу ушул пикир менен? Мен албетте мындай чечим сот системасы бизде көз карансыз деп эсептелет да. Ошон үчүн сот өзүнүн аберин алыш керек мындай чечим кабыл атканынчы. Эгерде ошондой чечимди кабыл атканда сот кандай жүйөлөргө негизделди түшүндүрүп берсе жакшы болот эле да. Анда криминал менен күрөш кандай деңгээлде жүрүп атат Кыргызстанда?
Ну, мен жанагыда айтып кеттим, шайлоо болуп калды окшойт. Бүгүн эле мага маалымат беришти, жыл башынан бери ОПГнын мүчөсү деп эсептелген 190 адам калды депчи. Албетте, дагы эле мындан артык күрөшчүсү жакшы болот эле, бирок кайра эле кечиресиз, каймана карышкыр аттуу дагы Крим төбөлү Кыргызстанга келип калбады, туурабы? Анан мунун аркасы кандай окуялар менен коштолушу мүмкүн? Ал карышкыр деген мен ким экенин билбей кеткен, бирок ал түрмөдө отурат деген маалымат. Батыркаевдин ушул эле боюнча менде Кубат Байбаловго да суроо бар. Кубат мырза, Бакиевдин учурунда өзүңүз жакшы билесиз, мына өзүңүз да куугунтук жегенсиз ал убакта. Мен Бакиевдин эле учурунда эмес, Акаевдин учурунда дагы, Бакиевдин учурунда да мына азыркы дагы бул кишинин айтып атканы айтып аткан. Мен суроонун аягына чыгып коеюн, сиз кошуп улантабыз. Эң башы. Туура, Кубат мырза, ошондо Бакиевдин учурунда криминалдык лектор деп коелу. Майда чүйдө чоң ишкерлерден налог алып чыккан, керек болсо майда ашкана кафелерге чейин жетип калган деңгээл болгон дейт да. Мына ушунун баары азыр жок дейт ишкерлерчи. Азыр ушинтип салык алгандар жок. Криминал менен күрөш реалдуу жүрдү. Анткени ичинде биз салык төлөбөй калдык. Кайсыл ишкерлер айтып атат, ушул дээрлик баары тең эле жоюлуп кетти деп ким айтат? Мен көп эле ишкерлерден, мисалы мына эми канча ишкер? 50 ишкерби, 100 ишкерби? Мен бир 4-5 ишкер менен атайын. Кызыгып сурап көрдүм да, аябай ири ишкерлер бар да. Москвадан бир 20 адам кармалыптыр ОПГнын ушул кармалып атат туура. НПМ эле кармалбай атат, НПМ эле күрөш жок деп маселен эч ким айткан жок да. Күрөш жүрүп атат дейсиңби? Албетте, укук коргоо органдары болгондон кийин белгилүү деңгээлде иш жүрүп атат, анын тиги НПМ эле жок деп айтканым жок да мен. Чоң-чоң проблемалар тууралуу, маселен жанагы Батукаев тууралуу, же болсо ошол эле Лимонти тууралуу. Мына мындай ор койгон нерселер болуп атпайбы? Биз мына ошол мисалды айтып атпайбызбы? Мына мектептеги рэкетти айткан өспүрүмдөрдүн арасында кылмыштуу. Ал түгүл өкмөттүн деңгээлинде каралып, Жантөрө Сатыбалдиев аябай ыза болуп, ал түгүл силерди кызматтан алам дегенге чейин барбадыбы? Мурун андай болгон эмеспи? Мына балдар бири биринен рэкет кылып аткандан кийин анан калганын айтып эмне кылабыз? Абдыманап мырза, мен кийинки темабызга өтсөк, сиз жана айттыңыз, Кыргызстанда стабилдүүлүктү алып келе алдык, орното алдык деп. Анан сиз кайсы стабилдүүлүк жөнүндө айтып атасыз? Анткени жыл ичи мисалы жети өгүздө окуя болду, Жалал Абадта жол тосулду, андан кийин Юпигейт маселеси чыгып кетти, жакында эле азыр Сарууда дагы эле айыл дагы абалды билесиз. Анан кайсы стабилдүүлүк жөнүндө сөз болот атат? Мен айттым, эл өзгөрдү депчи. Эл бүт өзгөрүп баратат. Ошол эле локалдуу конфликттерди, локалдуу каршылык көрсөтүү акциялардын бүт эл колдоп кеткен жок азыр. Акча берсе да чыкпай атат көпчүлүгүбүз, мен аны көп ойлоп атам. Жана айтылып кеткен маселе боюнча азыр өзгөрүү көрбөгөн адамдар мен жакшы түшүнбөйм да, өзгөрүү чындап эле болуп атат. Азыр сөз эркиндиги, саясий эркиндик, каалаган киши шайлоого катыша алат, каалаган партия катыша алат. Бир да киши мен болду саясаттан чыктым, пресс конференция өткөрүп бизнесин жыйналып чет өлкөгө кетип аткан жок азыр, океандын ар жагыначы. Бардыгы Кыргызстандын кызыкчылыгына иштейм деген адамга бардык шарт бар. Эми Сарудагы абал кандай чечилиши керек сиздин пикириңизче? Албетте, бул жерде мыйзам боюнча мамлекет күч колдонсо болмок. Бирок элдин күнөөсү адамдардын запы тартып калбаш үчүн бул жерде мүмкүн болсо сүйлөшүүлөр менен чечиш керек да. Кубат мырза, Абдыманап мырза айтып өттү азыр эле, оппозиция жакшы жагына болгон өзгөрүүнү көргүсү келбейт депчи. Чын эле ушундайбы? Эми оппозиция иш жүзүндө жок эле болуп атпайбы? А сизчи? Сиз кайсы жердесиз азыр? Оппозициянын жалпы мындай уюшулган оппозиционерлер бар албетте, ал эми моундай бир баягы мурункудай биздин учурдагыдай бир оппозиция чачыранды албетте жок болуп атат да. Анан азыр оппозициямын дегендердин дагы репутациясы көбүнесе анча болбой жатат. Бул жагынан албетте муну моюндаш керек да. Ал эми жанагы бир ушул түз эфирден пайдаланып айтып кетчү нерсе, мамлекеттик кызматты 5 партия устукандап бөлүп алган мына мен эмес, президент өзү да жакында айтып өтпөдүбү? Мына ушул жанагы силер айтып аткан саясий коррупциянын туу чоккусу жана силер отурган партиядагы эми парламенттеги 5 партиянын бүткүл мамлекеттик кызматты устукандап бөлүп алгандыгын, бул саясий коррупциянын туу чоккусу. Конституциянын, биздин конституциянын 4-чү статьясында айтылып кеткен. Мамлекеттик кызмат менен партиялык кызмат бирге жүрбөсүн. Ошол мекемелерде партиялык иштер жүргүзүлбөсүн деп тыюу салган конституция. Эл. Бирок парламент башкаруунун табияты ошол да. Бирок конституцияда жазылып атпайбы?
Конституцияда түздөн түз көргөзүлүп атат. Бирок ошого карабай, биздин партиялар мамлекеттик мекеменин ичинде, ак үйдүн ичинде толугу менен партиялык иштерди жүргүзүп атпайбы? 2013 жылдан кийин ошол Кыргызстан парламенттик башкарууга өттүк, партиялык система боюнча шайлоо болот. Анан 2 жыл болгондо дагы жыйынтык чыгарганда жакшы көнө албай атат, бара-бара көч түзөлөт деген сөздөр айтылчу эле да. Мына 4-жылга кетип атат акырында. Анан качан парламенттик система кадимкидей иштей баштайт?